Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартибинде программасы. Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Канатбек Исаев өзүнүн төрагалык кызматын тапшырганын расмий түрдө жарыялады. Ал муну алдыдагы президенттик шайлоого катышары менен байланыштырды. Ошондой эле мындан кийин Республика Ата Журт фракциясы тарабынан депутат Талантбек Мамытовдун талапкерлиги парламент башчылыгына көрсөтүлүп, жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгында ал Жогорку Кеңештин төрагасы болуп шайланды. Алдыдагы 10 мүнөттө биз менен болуңуздар. Канатбек Дыйканович, мына бүгүн спикерлик кызматты тапшырып атасыз. Буга эмне себеп болду? Алдыдагы кандай кадамдарыңыз бар? Кыргызстан саясий партиясы менин талапкерлигимди президенттик шайлоого көрсөтүп чыгышты. Мен макулдугумду бердим. Садыр Жапаров дагы президент шайлоого катышам деди. Демек ал президенттин милдетин кайра Жогорку Кеңешке өткөрүп бериш керек, милдетин аткарууну. Мен да талапкер болсом, ал милдетти мен да аткара албайм. Демек бир саясий бир туңгуюкка кептелип калып атабыз. Ошол себептен мамлекетте бийлик үзгүлтүксүз өзүн милдеттерин аткарыш үчүн мен Жогорку Кеңештин төрагасы кызматымды өткөрүп берүүгө чечим кабыл алдым. Анткени толук кандуу шайлоого чыкканга дагы мен мындай колумда бош болуш керек да. Мына Республика Ата Журт фракциясынан Талант Мамытовдун талапкерлиги Жогорку Кеңештин төрагалыгына көрсөтүлүп, добуш берүү дагы жүрүп атат. Сиз бул талапкерди колдодуңузбу? Эгер колдосоңуз, кандай себеп менен колдоп жатасыз? Мен Талант Мамытовду колдодум. Бул биринчиден. Экинчиден, Талант Мамытовду мен көп жылдан бери жакшы тааныйм. Талант Мамытов абдан тажрыйбалуу саясатчы. Эң негизги баса белгилеп кетейин дедим эле, жаңы эле Кыргызстан тарыхында көп-көп мындай орчундуу мамлекеттик деңгээлде маселелер болгондо Талант Мамытов дайыма алдыңкылардан болуп, Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстанда туруктуулугу үчүн, Кыргызстан бүтүндүгү үчүн дайыма принципиалдуу болуп асыла туруп берген. Буга дагы абдан көп түшүнгөн адамдар билет, далилдер бар. Ошон үчүн Талант Мамытовду мен чын жүрөктөн колдоп бердим. Президенттин милдетин аткаруу вазыйпасы дагы сизге жүктөлгөнү турат. Эми ушул астыда чоң саясий окуялар дагы орун алган жатат, бул парламенттик, президенттик шайлоолор. Эми кандай убада берет элеңиз, ушул жумушту кандай алып барам деп? Албетте, бардык ишеничти актап, элибиздин астында, журтубуздун астында жана коюлуп аткан талаптарды иш жүзүнө чогуу ошол бардык депутаттар менен чогуу иш жүзүнө ашырганга бардык аракеттерибизди жумшайбыз. Кырдаал жөнөкөй эмес, оор мына эпидемиологиялык абал, мына ковидтин күчөшү, каржы маселенин таңкыстыгы, ошондой эле коомдук саясий абал дагы өзүнүн мындайча айтканда кедиригисин тийгизет. Бирок ушундай абалды бүт жанагы татаалдыктарга карабастан ошо референдум маселеси боюнча, шайлоолор маселеси боюнча биздин Жогорку Кеңеш эмне талап кылса, бардыгын чогуу иш жүзүнө ашырабыз деген ойду айтмакчымын. Парламент толук кандуу ошол укугунун талаптарына ылайык кыска убакыттын ичинде ушул жооптуу иштерде чогуу ийгиликтерди жаратабыз деген ишеничтемин. Ошондой эле бүгүн парламенттин жыйынында конституциялык реформалар жөнүндө дагы сөз болууда. Бул боюнча депутат Өмүрбек Текебаев журналисттердин суроолоруна жооп берүүдө. Мындай да, бир мандаттуу, көп мандаттуу, жарымы мындай, жарымы тигиндей деген маселе мааниге ээ эмес да. Биз биринчи максаттан утуп алышыбыз керек. Анан ошол максатка жараша шайлоо системасы тандалат. Бизде саясатчылар элге примитивдик, жөнөкөй проблемаларды чечүү жолдорун көргөзүшөт. 120 депутат көп, аны 90 түшүрүп коюш керек. Ишенесиңер ушул менен бир маселе чечилет? Эмнеси менен 30-20 көп, мейли 60 азайсын, эмне чечилет? Биздин маселе проблемабыздын тиги маңызы мында эмес да. Министрликтин санын азайтабыз, көбөйтөбүз, анан ушуну менен маселе чечилет деп атат да. Биз туура эмес багытта кетип отурабыз. Ал эми президенттик жана
парламенттик түзүм боюнча биз президенттик азыр айтылып аткан президенттик моделге барсак 30 жылдарга кетебиз. Мен өткөндө сиздер аркылуу эл журтка айткам, мына эсиңерге түйүп койгула, мен айткан 30 жылдарга кетебиз. ОБС деген уюм бар 59 өлкө мүчө. Бул түндүк полушария деп коет. Жер бетинин түндүк бөлүгүндө 59 мамлекет мүчө болгон. Ошонун арасында биз Кыргызстанда барбыз да. Ошол жерде бир эле ушундай накта президенттик башкаруусу бар мамлекет бар экен. Бул Кошмо Штаттар. Европада 38 жакын өлкө бар, бир дагы президенттик система жок. Мурунку СССР деген өлкө бар бизде. 9 өлкөсү парламент өттү. 6 өлкө жарым президенттик өлкөлөр. Бул Түркмөнстан президенттик деп койсоң, Түркмөнстан, Тажикстан, Өзбекстан. Биз ошолордун катарына барып турабыз деп атабыз. Мен айтып атам, бир гана өлкөдө бар, Америкада. Америкадагы система Кыргызстанга өтпөйт. Мына көрдүңөргө, төрага кетип үлгүрө элек. Төраганын ордуна мындай чечим чыгарып, фракция чуркап жүрөт, коёбуз. Кетип үлгүрө элек. Анан ушундай менталитет менен биз кантип Америка моделин алып келебиз дейбиз. Модель Америкада 53 штат бар. Көз каранды эмес, өзүнүн губернатору бар, өзүнүн парламенти бар. Керек болсо алар президент укпай коёт. Америкада көз каранды эмес соттор бар. Керек болсо бир райондун соту Трамптын указын жокко чыгарып коёт. Америкада чыныгы сөз эркиндиги бар. Күчтүү дүйнөлүк деңгээлдеги массалык маалымат каражаттары бар. Ага тиги президенттин аппаратынан бирөө чыгып буйрук бере албайт. Америкада дүйнөдөгү эң чоң бай компаниялар бар. Аны президент жана башкасы алардын да жок кылып коюп атат, биздегидей болупчу. Бизде любой компанияны финполду жөнөтүп эле бир күндө эле тизелетип бийлик иштетип коюп атпайбы? Бизде ал система өтпөйт. Бизде атайын ушу баланстташылган бири бирин тең салмактап турган парламенттик система керек. Мына көп айтып атат партиялык тизме мындай партиялык система туура эмес деп. Мага саясий партиясы жок дүйнөдөгү бир өлкөнү айтып бергилечи. Түндүк Кореяда да партиясы бар. Иранда да ислам деген Иран республикасында да партия бар. Партия деген бул команда дегенди түшүнөт. Ачык команданын тизмесин элге жарыялап чыгабыз же тууган уругубуз менен чыгабыз. Башкача жол жок. Же жабык тууган уруг менен болгон команда келиш керек, же ачык айтып ар региондон аты башы көрүнгөн адамдар менен мына менин командам, то есть партиям деп чыккан системага өтүшүбүз керек. Командасыз мамлекет башкаруу болбойт. Эгер биз партияны жоготсок, анда көмүшкө команда болот. Өкүл бала, куда, бажа, дос. Башка жол жок. Эл муну мындай жакшы түшүндүрүшүбүз керек да. Албетте шайлоо системасын өзгөртүшүбүз керек. Элдер өзү талапкерлерди тандап алгандай болуш керек. Бирок алар бүткүл кыргыз бөлүнбөстөн бүткүл Кыргызстан боюнча биригип команда түзгөндөй шарт түзүп беришибиз керек. Бай эле адамдар эмес, карапайым адамдар дагы жаң жаш партияларда келгенде шарт түзүп бериш керек. Бизде коюлган маселе ушул да, биз ага карабай эле тиги парламенттин санын көп аз деп эле мындай талаш олтурабыз да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы парламент жыйындарын социалдык медиа аркылуу түз чагылдырып берүүсүн улантууда. Фейсбуктагы расмий баракчабыз жана YouTube каналыбыз аркылуу расмий маалыматтар менен ыкчам таанышсаңыздар болот. Ошондой эле Жогорку Кеңештин сайты дагы иштеп жатканын эсиңиздерге сала кетели. Берүүнү мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта калыңыздар.